Assalamu алейкум ардактуу мекендештер, момун мусулман бир туугандар, саламатсыздарбы? Эфирде кайрадан тез кабар, амансыздарбы? Кербентур компаниясы аркылуу тез кабар каналы менен биргеликте Саудияга умра сапарына келген кыргызстандык зыяратчылар учурда Медина шаарындагы Ухуд тоосуна зыяратка келип калды. Бул сиздер көрүп турган маңдайдагы тоо бул Ухуд тоосу. İslam tarixindagi аты чыккан тоо. Мына ушул жерде ислам үчүн күрөш болгон. Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыздын убагында ислам үчүн күрөш болгон. Аны жанындагы сахабалар мына ушул жерде урушта көз өткөн. Биз менен чогуу болуңуздар. Ухуд тоосу тууралуу кененирээк маалымат беребиз. Зыяратчылар менен чогуу бололу, эч жакка алыстабайлы, базарга алаксыбайлы, барын көрүп чыгалы. Мени менен чогуу болуңуздар. Бул биз турган жер Ухуд тоосунун жанындагы кичинекей дөңсөө. Мына ушул дөңсөөгө чыгып гана нары бери карап, ушул жерде дуа кылышат. Көпчүлүгү ушул жерде тоону зыярат кылышат. Кыргызстандан келген зыяратчылардагы эл катары мына ушул жерде зыярат кылып жатышат. Кайраттуу экен энебиз. Зыяратчылардын элдин көптүгүн караңыздар. Бүт баары ушул жерге келишет. Мына бул сиздер көрүп турган чоң мечит дагы жаңы салынган мечит экен. Мына ушул жерде намаз окуп анан жолун улантса болот. Азыр бизге ажы башчыларыбыздын бири бүт баарын айтып тааныштырып берет. Мен ага чейин биз менен кошого келген энелерибизди кепке тартайын. Бул энелерибиз дагы Кыргызстандан келген, биз менен чогуу келген. Кандайсың? Жакшы, аябай жакшы. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз, кайерден келдиңиз? Мен өзүм Бишкектен келдим. Бишкектен? Жакшы. Биринчи жолу келишиңизби? Биринчи жолу келишим. Биринчи жолу. Сизчи? Мен немеден келдим, Оштон келдим. Оштон. келдим. Каракылжадан келдиңиз? Каракылжадан, Оштон. Каракылжадан. Бул энебизчи? Мен Карасуудан келдим. Мен бардык элге, өзүбүздүн тууган уруктарга ушул жерге келип зыярат кылып кеткиле деп үндөп кетемин. Келгиле, көргүлө, зыярат кылгыла, зыяраттарыңар кабыл болсун деймин. Бул энебиз каяктан келди? Мен де Карасуудан келдим. Карасуулук болот экенсиз да? Ооба, Карасуулук болом. Машалла, дуаларыңыз кабыл болсун, зыяраттарыңыз кабыл болсун. Бул жерде дагы мына энелерибиз отурат. Мен бир чекеден тааныштырып коеюн. Бул менин эжем. Сүлүктүдөн келдиңиз, а? Бул болсо менин энем, апам. Кандайсыз? Жакшы. Зыярат жакшы болуп атабы? Жакшы. Мени төрөп өстүргөн, мен сиздерге тааныштырып коеюн. Мына ушул менин энем, апам. Өмүрүңүз узун болсун. Бул чоң энебиз. Бул эжебиз Төмөйүндөн келдиңиз, Аравандан. Араван район Төмөйүн айылынан, Акшар айылынан. Акшар айыл. Ушул убакыттан пайдаланып, Төмөйүн элине тынчтык, аманчылык, барака беришини Аллахтан суранамын. Карадөө айылындагы устаздарыма жүздөрү жары, комурлары узун болсун. Машалла. Абдыкар, Дамлага дагы үй-бүлөсүгө тынчтык, аманчылык. Дуа тилек кылып атасыздарбы? Тилек кылып атабыз балам. Зыяраттарыңыз кабыл болсун. Ушул жерге келип анчалаган жакшы сөздөр сүйлөп атабыз, жакшы ниеттерди кылып атабыз. Ушул жердин берекесин Кыргызстандын элине берсин. Элибиз тынч болсун, журтубуз тынч болсун. Ар бир адам ушул жерге зыярат кылып кеткенге насип кылсын балам. Насип болсун. Сага дагы чоң рахмат, ушинтип апаң алып келип жүрөткенсин. Ар бир бала ата-энесин алып келгенге насип кылсын, а? Амин. Айтканыңыз келсин. Балдары менен чогуу келишиге Алла насип этсин. Мына ушу Тез кабар каналы аркылуу чоң энебиз балдарына салам айтып койсун. Москвада жүрген балдарыма салам. Төмөйүндө отурган бал кыздарыма салам.
Çoğun rahmat uşlarga, şuların jardamı meni Allah'ın çakırtı kelip jerat kılıp şeyde juremen. Baldarıma işlerige iyilik kalayman. Tapmanlarga baraka fayzın kalayman. Şu kelişi bulurdular dağın şu жерге bala çıkası meni kelip jerat kılıp Allah'ın nasip kılsın. Bularga dağın her banda Allah'ım şöyle çakırsın. Müslümanlık milletini atkarsın, farzını atkarsın. Bana hiç günün beri kelip farzını atkarıqtağız alıp jetkence. Şu rahmat sizlerge hem şu biz uyuşturup kengerge balam. Айтқаныңыз келсін. Саламыңызды жеткіреміз. Жаңыр үй болу. Жақсы екен. Сіздерге жақсы болса да болды. Уруш мына жерде болған. Мына чатырлар тұрған жерде болған. Мушриктер нар жақта тұрған. Нарқы құрма автобустар өтіп жатқан жерде. Жанағы 50 жачан атқыштарды ушул жерге тизген. Тауға тизген. Мусулмандар бұл жақтан келіп тизген. Ошондо ең қызық жери мусулмандарды ошо ортолукка чегинди го жерден. Чегингенде муналардын да баары түшүп кетет. Аркасынан жанагы атчандар келет. Алдыда мушриктер болот дагы, ортодо мусулмандарды кырып атпайбы. Атчандар кантип бул жака келип калды, аркасынан айланды. Ушунун эки варианты бар. Бир вариант ошо автобустар кеткен жерде суу жеп кеткен арык бар да. Ошондой менен арыктын ичине түшүп алып турган чаап мунаны айланып келди дейт бир вариант. Экинчи вариант мына Ухудтун аркасы менен айланып мынандай айынан келген. Ошондо пакистандык бир полковой десе экен, военный. Ушу ат жандарды орточо чап кандагы аралыкта бир машинаны айдап келген экен. Ошондо келгенде 45 мүнөттө келет. 45 мүнөт узак убакыт. Бул каягынан келгенде ушу кыскасы ат жандар аркасынан келет. Мына жерде аркага чегинип мусулмандар жүгүрүп нары барат. Мына жер азыр тегиздеп койгон, бир аз чукурраак болгон. Ушул чукурраакта ошол жерде мусулмандар кырылып калган. Анан мусулмандарды тоого качарды, мына Ухуд мына тоого качышкан. Тоого качканда тоого чегинип ушул жерге чыгып кетишкен. Ухуд тоосу ошо наркы баштан мына ушул мезгилге чейин жер аралыктын баардыгы Ухуд тоосу мусулмандардын баардыгы ушул жерге өлгөн жерге эле коюлган. Ушул жерде калган. Бир канча убакыт өткөндөн кийин бул жактан да сел келип мусулмандарды мына бул жерден өлгөндөрдү, өлүктөрдү алып чыккан сел сыртка. Ошондо айтышат. Келгенде каны кан боюнча азыркы күнкүдөй чыккан дейт. Билесиздер да шейиттерди жер жебейт деген кандай ошо калат деп. Анан ушул жерден баардыгын алып, мына азыр мына тосулуп турат го. Ушунун ичине алып келип көмүшкөн. Экинчи дагы бир кызык нерсе. Мусулмандардын эң күчтүү шейиттердин эң улугу деген Хамзанын кабыры мына ушунун ичинде. Эгер кыргыздарда болгондо буну касырларды кылып, баягындай эстеликтерин жасап, бир нерселер жасап койгон. Ушул жерде эң пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жакын сахабалар ушул жерде өлгөн. Пайгамбарыбыз ыйлаган, ушул жердеги жакын адамдарынан айрылганда ыйлаган. Өзү дагы оор жарат алган, тиштери талкаланган. Оозуна эме кирген, аркасынан жанын октору сайылган, найзалар сайган, кескен кылычтар. Ошондо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жакын адамдар жерден бирок жайларын биздей кылып кооздогон эмес. Эч нерсе жок мына жерде, караңыздар. Анау көк жазып турат го. Арабча, урду тилинде, англисче которуп койгон да. Бул кабырларга зиярат кылуунун эрежеси. Ушул жерде дагы сиздер барып ошол жерде Ассаламу алейкум дару кавму муъминин. Момундардын бизден уруку өтүп кеткен момундар, силерге Алланын саламы болсун. Жерде жаткандар, силерге Алланын саламы болсун дегени. Ар кайсы жайга барганда айтыла турган дуа ушул. Силер бизден мурда өлдүңөр, биз дагы силерден кийин ушул жерге кайтып келебиз биз дагы бир күн. Ошо силерди Аллах Таала күнөөңөр болсо кечирсин, туура эмес иштериңер болсо Аллах Таала өзү кечирген болсун. Биз дагы силерден кийин барганда биздин дагы күнөөлөрүбүздү Аллах Таала кечирсин деген эле дуа ушуну айтыш кабырдагы дуанын эрежеси мына ошол эсептелинет.
Мына ушунун ичинде өтүп кеткендердин, ошол жердеги өлгөн мусулмандардын, сахабалардын кабыры ушул жер. Бирок ушул жерде дагы шейхтер жүрөт, нар жак бери жака басып, мына жерден сурабагыла дейт. Кээ бир адамдар келип алат, мына жердин топурагынан алып кетсе жакшы экен, мына топурактан аналарга барып алып туруп Хамзаларга дуа кылабыз дешет. Ошолордон сураса, анда ширк болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан жөн гана буларга азыркы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үйрөтүп кеткен дуаны айтып, азыркындай кылып, арабчасын билсеңиздер, арабчасын айтасыздар. Маанисин билсеңиздер, маанисин айтасыздар. Ошо менен кетет. Мына мечиттин бүткөнүнө бир 2 жыл же 3 жыл эле болду. Бул мечит жок эле. Аз жакында ошол Хамзанын урматына эң шейиттердин улугу болгон Хамзага Саиду Шухада деп туруп, атын коюп, ушул жерди мечитти курган. Сөйө келген зияратчылар дааратканадан намаздан кыйналып калгандыгы үчүн ушуну курган. Башка бул жерде эч кандай керемет жок. Биз ушул нерсени көрүш үчүн, ушул нерсени билүү үчүн ушул жерге зиярат кылып келебиз. Негизгиси кыскача тарыхы мына ушул. Сират китептерде да ушундай жазылат. Эми баргандан кийин пайгамбарыбыздын сираттарын окусаңыздар, сиздерге түшүнүктүүрөөк болот. Демек, Ухуд мына ушундай узун тоо, мына дөңсөнүн, ушу дөңсөнүн аты Жабал Урумат. Кыргызчасы Жаачандар дөңсөсү. Жаачандар ушул жерде тура 50 жаачанды мына жерге койгон экен. Уруш мына жерде болгон экен. Демек, азыр күн бул жактан чыккан болсо, батыштан келген. Батыш жактан. Бул жакта Медина шаары, пайгамбарыбыздын эмеси мына жак. Ошол кездерде эми шаар ушул жак болгон. Шаардан ушул жерге келип, бул жакта эч нерсе болгон эмес, шаардын сыртында уруш болгон. Мусулмандар жеңилген, Хамзаны өлтүрүш үчүн атайын жанагы Хинд деген Абу Суфьяндын аялы атайын бир жаачанды жалдап келет. Ал кул болот. Сен эгерде ошо мен көрсөткөн адамды өлтүрсөң, сени азат кылам дейт. Хамзаны издеп жүрүп, алыстан найза менен сай өлтүрөт. Өлтүргөндө Хинд деген аял ушунчалык бир кандай дейт, орустар жестокий деп коёбу, кыргыздар эмне дейт? Мыкаачы, ушундай каардуу аял болгон да бул. Абу Суфьян деген ошол кездердеги Меккенин падышасы болгон мындайча айтканда. Ошонун аялы Бадыр урушунда 2 агасынан ажырайт. Анан урушту ушул өзү уюштурат аял. Ушул жерге келип, өлтүрсөң сенин шашпай тур Хамза, сен менин агаларымды өлтүрдүң, бооруңу жейин дейт. Бизде боору жейин деген сөз бар го, ошондон алса керек да бизде дагы. Анан сой дейт. Сойгондо боорун алып ажыга камырган дейт, чайнаган дейт. Баягы агаларынын бүйүтүнөн. Мына ушул жерде Хамза шахид болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошон үчүн дагы Хамзанын лакабы арстандардын уучусу деген лакабы болгон. Ал өтө баатыр болгон, динге кийинчерээк кирген. Хамза кирип исламга киргенге чейин мусулмандар корду көртүргөн, бирок Хамза исламга киргенде эмне деген? Хамза Меккенин мушриктерине айткан: "Болду, эми мен Мухаммедтин динине өттүм. Мухаммедтин айтканы менин айтканым, менин айтканы Мухаммедтин айтканы" дегенде, Меккенин менмин дегендери дагы чочулап, ага бир нерсе айтыштан даап сүйлөй алышкан эмес. Ушунчалык баатыр болгон. Ошо Хамза киргенде дагы исламга көп адамдар, сахабалар исламды кабыл алышкан. Ошо Хамза ушул жерде шейит болгон. Ошонун урматына дагы мына бул мечитти Саиду Шухада деп. Андан башка дагы сиздер сираттарда билип жүргөн сахабалардан, пайгамбарыбыздын жанында жүргөн сахабаларынан ушул жерде шахид болгон. Анткени оор жоготуу болгон пайгамбарыбызга жанында жүргөн адамдарынан айрылган, анан ушул жердин ичинде коюлган. Кыскача мына ушул тарых. Эми азыр секин мына жерден этияттап түшүп, автобустун ошол ана кабырстандын арка жагында билесиздер, а? Ушул жака секин автобуска жол ала беребиз. Рахмат. Жакшы эмес. Бактылуу болго, бактылуу болго. Сиз бактар. Шамсака бир 2 кой туруңар, 2 мүнөт. Келиңиз. Сен ким экенсиң? Жашырып турдум эле да, көрүп калбадым деп. Алхамдулилlah, салату вассалам аля расулиллахи ва бад. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах таала умраларыбызды баардыгыбызды кабыл кылсын. Ушул жерге келип Медина, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, Медина күнөөлөрү төгөт деген, күнөөлөрү төгүлүп, бейгүнөө болуп кетишти Аллах таала насип кылсын.
tarixlar aytılып атат. Бага айтабыз иншалла. Маккага 4 саат жолубуз бар алдыбызда. Эми ошол Ухуд жөнүндөгү бир гана эпизодду айтып коеюн силерге. Бир гана эпизод. Ал Абу Дуджана Ал-Ансари деген адамдын bir erdigi жөнүндө. Ошол Ухуд согушунда ал кийин өзүңөр сиреттен окуйсуңар, дагы угасыңар иншалла, жолдордо угасыңар. Кыскасы каяктан келди? Мынау бул жагы Медина. Аскерлер аркасы Ухуд тоосуна карап турду. Мушриктер келип Медина менен Ухуд булардын ортосун мушриктер келип жайгашты дейт. Мына ушул жакта. Эми бир ал кайсы мен айтайын деген эпизод ушул. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул жума күнү болгон окуя. Жума күнү жума намаздан чыгып үйүнө кирип өзүнүн зоотторун кийип калкандарын алып пайгамбар зоот кийгенден кийин Аллах Таала өзү менен душмандын ортосун ажырым кылмайынча чечпейт деп өзү ушундай бир эрдик менен шердик менен кийинип сахабалардын баштап мына ушул жака азыркы тил менен айтканда бир гарнизон кылып турушат. Сахабаларды нарак беракка жайгаштырып согушка даярдап турганда өзүнүн кылычын алып айтат, бардыгына кайрылат. Мына ушул кылычтын акысын бүгүн ким өтөй турган болсо, жакшы өтөй турган болсо, кылычты ошого берем дейт. Абу Дуджана Ал-Ансари деген бир өтө эр киши болгон. Пайгамбарыбызга мен ал кылычтын акысын өтөйм дейт. Ал кылычтын акысы эмне өзү? Ал кылычтын акысы артка чегинбестен алдыга жүрүп туруп шахид болуш. Же жеңиш. Же артка кыл чайбастан туруп өлүп кетиш дейт. Ким ушунун акысыны ада кылып, акысын өтөп, ушул кылычты кимге берейин дегенде мага бериң. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жүзүн буруп бул жака. Абу Дуджана мага бериң дегенде жүзүн башка жака буруп, башкаларга кайрылып, ким алат ушул кылычтын акысын? Айланып өтүп, мен алам я Расулулла. Дагы бул жака бурулуп алат. Ким алат ушуну? Дагы башка бирөөлөр чыгабы дегенде айланып өтүп туруп, мага бересиз я Расулулла. Абу Дуджана Ал-Ансаридин ушундай эрдиги белгилүү болгон. Согушка кириштен илгери бул киши жанында бир кызыл маңдайын байлап ала турган пешбанд деп коет. Бул тажиктердин пешбанд деген сөзү. Ошол башына таккан бир лента сыяктуу, жолук сыяктуу нерсеси бар экен. Ушундай башына ороп алат экен, кысып байлап алат экен. Мушриктердин арасында сөз таркап кеткен. Абу Дуджана кызыл пешбандын байлаганда кача бер деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 3 рет кимге берейин дегенде алдынан чыга бергенден кийин мына сага менин кылычым. Ушул кылычтын акысын бүгүн өтө деген. Акысын бер ушул кылычтын деген. Мына Абу Дуджана колунан кылычты алат. Маңдайын жана кызыл пешман менен байлайт дагы. Аскерлердин арасында нарак берака көкүрөгүн керип жүрө баштайт мактанып. Өзү мактаныш мусулмандарга харам. Мен деп көкүрөк кериш. Жана азыркы жаштардын арасында бир адат бар. Колтугуна таш кысып алгандай болуп, көкүрөгүн чыгарышып, катып жүрүшөт го. Эмне катыдың дейт бирин-бири көрүп алышып. Бир бала жээним айтат, жаш жигит айтат. Кечинде отуруп калсак дейт. Балдар сентрге түшкөн экен. Кечинде, şu sentrde katıp жүрөп колдорун алып калыптыр деп колдорун ушуга айткан да. Азыр катып жүрүш, көкүрөк керип жүрүш, көчөдө жүрүш булардын бардыгы харам өзү. Бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, эки жерде мактанып жүрүш, ошондой көкүрөк керип жүрүш, калманча жүрүш эки жерде адал болот деген. Бири ошол душмандын алдындагы салгылашуунун алдында бул нерсе жаман эмес, жакшы.
Ekинчisi sadaka bergen bay. Sadakаны жомарттык менен берип, мына мен ушунча садака кылдым деп көкүрөгүнө урса боло берет. Ушул эки жерден башка жерде мындай мактануу, көкүрөк керүү, көкүрөгүн чыгаруу, мен деп айтуу харам. Абу Дуджана ошол жерде кылычты алып, маңдайын байлап алып туруп, нарака берака басты сахабалардын арасында. Мактанып басты. Аны мушриктер да көрүп турат. Мына ошентип согуш башталды пайгамбарыбыздын буйругу менен. Ал кандай шахиттер болду, мусулмандардан 70 шахит болду. А дегенде эле мусулмандар жеңишке жетишти. Өздөрүнөн 3 эсе көп. Мушриктер 3000. Мусулмандар 1000 болуп чыккан. Бирок 300-ün мунафыктар жолдон кайрып кеткен. 700 эле калган. Ошо 700-ü мына ушул жактан таштап, мусулмандар мушриктерди кубалап, качап жеңе баштаган. Калгандагы эмне болгонун билесиңер. Ошондо жанагы айланып өткөндө Халид ибн Валидти кайсы жагынан кандай келгени жөнүндө бир тарыхый бир факты жок. Талаш сөздөр бар. Мына Ухуд тоосун айланып келген дегендер бар. Бул жагынан айланды, бул жагынан айланды. Бизге аны такташтырыбызга кереги жок. Бизге ошо айланып келди, ошол эле. Эң негизгиси жанагы окчулардын хикаясы, алардын алган сабак. Дагы биз бул жерде негизги бир элмен айта турган сабак текеберчиликти Аллах Таала жаман көрөт. Бир хадиси кудсиде Аллах Таала айтат: "Текеберчилик менин менчик кийимим" деген. Ким аны менден талаша турган болсо, мен аны тозокко салам деген. Ал жүргөндө текеберленип жүрүш болсун. Же менмин деп айтыш болсун, байлыгы менен текеберчилениш болсун. Же өзүнүн бою, же башкасы, же үй бүлөсү, же дүйнөсү менен текеберлениш болсун, бардыгы ислам дининде арам. Ошол мезгилдеги Абу Дуджананын мактанып жүрүшү бул бардык ислам дүйнөсү кыяматка чейинки ислам жолундагы адамдарга сабак болуп калды. Мактансаңар Абу Дуджанадай мактангыла деди. Ошондой болуп кылычтын акысын өтөдү бул адам. Согуш мусулмандар аркага чегинип кеткенден кийин шахид болгондор болду. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды Абу Дуджана ушундай желкеси менен пайгамбардын үстүнө жатып калганда тарых китептеринде айтат, Абу Дуджананын аркасы кирпичечендей болуп калды дейт. Кирпичечендей болуп оксайлып калган. Ошондой болсо дагы өзүнүн жанын пайгамбарга фида кылды, пайгамбарга арнады. Мен өлсөм өлөйүн, пайгамбар өлбөсүн. Пайгамбар өлсө эмне болот эле? Сөз чыгып кетти, пайгамбар өлүптүр деп. Ошондон кийин мусулмандар да суздай түшкөн. Мушриктер кайтып кетти, пайгамбарды өлтүрдүк, максатыбызга жеттик деп. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өлгөн жок эле. Пайгамбар өлдү деген сөздү шайтан адам сүрөтүндө жарыя кылып айтты эле. А сахабалар өзлөрүнүн берилгендиги менен, өзлөрүнүн эрдиги менен өзүнүн жанын берип болсо дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды коргошту. Пайгамбарды коргоо деген сөз бул исламды коргоо деген сөз. Ушул жерден биз кыяматка чейинки бул келе турган мусулман муундар сахабалардан ала турган сабак өзүбүздүн жаныбызды болсо дагы берип ислам динин коргоп калыш керек. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өттү. Пайгамбардан мурас калган ислам дини бар. Кыяматка чейин исламды Куранда Аллах Таала сактайм деген, бирок мусулмандардын мойнуна ошону сакташты дагы буйруган. Исламды сактагыла, исламга жардам бергиле, ислам динини көтөргөнгө аракет кылгыла. Ушуларга малыңарды, аракетиңерди, жаныңарды дагы динге бергиле деген ошол нерсе бизге сахабалардан сабак. Мына биз бир аз кыйналып калсак эле бирөөлөргө айтабыз, ушундай жаным кейди, андай мындай деген арыз муундар болуп калат. Сахабаларда андай болгон эмес. Сахабалар динге канча аракетин берсе, канча дүйнөсүн берсе, жанын берсе дагы ыраазылык менен кеткен. Демек ислам дини биздин мусулмандардын колубуздагы бир аманат болсо, ошону сакташ үчүн, ошону жайытыш үчүн, ошонун жолунда бардык аракеттерибизди керек болсо Абу Дуджаналар сыяктуу, башкалар сыяктуу жаныбызды дагы бере турган бир динибиз бар. Аллах Таала бардыгыбызды ушу ислам диниге аракет кыла тургандардан, малы менен, жаны менен курман боло тургандардан кылсын.
Barınızı Allah Teala umralarınızı kabul kılsın. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.